анализдерді қайсы жерге барып тапсырамыз деп сұрағандар аябай көп екен. Ушуну бир конкреттүү түрдө түшүндүрүп берип койсоңуз, бул жерлерде тапшырасыздар деп. Туура айтасыз. Ушул суроо менен бизге аябай көп кайрылышат. Көпчүлүгү түшүнбөй эле ушул санэпидкөзөмөл борборунда анализ жүргүзөт экен, ушул жерден тапшырабыз деп эле бизге прямо келип келишет. Бирок бизде кечирип коесуздар, сыртка дагы жазып илип койгонбуз. Азыр ЮК боюнча вирусологиялык лаборатория жалгыз бизде болуп жатат да. Биз күч келгенде Баткендикин, Жалабаттыкын үлгүрбөй калганда алардын да кошо чыгарып берип жүрөбүз. Ошондой эле ЮК боюнча чыгарабыз. Мен биздин лабораторияда андай алуу мүмкүнчүлүгүбүз жок. Бизде ал каралган эмес. Бул башынан эле анализдерди алуу үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна бөлүнүп берилген да. Ал жерде мобилдик бригадалар ачылган жана ошондой эле 118 кайрылышса болот, эгерде температура болуп калышса, же болбосо клиникалык белги болуп үйдөн чыгарыла калса 118 кайрылсаңыздар болот. Ошондой эле өзүңүздөрдүн ар бир участковый үй бүлөлүк дарыгерлер тобу бар. Ошол жерге барып мен ушундай контакт болуп калдым эле, же болбосо мен өзүмө кооптуу сезип жатамын, ушундай тамагым кычып атат, же болбосо ушундай белгилер болуп атат деп туруп кайрылып өзүн жаздырып ошол жерлерде ПЦР анализдерди алар алат. ПЦР анализи алынганда көпчүлүгү биле бербейт экен, кан алат деп, бул жерде кан албайт. Ооз көңдөйүнөн гана жана мурундан мондай мазок алып коет, ошол мазокту эле алып бизге алып келип берет. Бизде азырынча ПЦР ала турган анализдер буга чейин жетиштүү болуп жаткан, бирок акыркы убактарда азыр эсеби менен гана берип жатат. Бирок ошентсе дагы азыр запаста бар, жетиштүү деп эле айтабыз. Ошол анализдерди үй бүлөлүк дарыгерлер тобу бизге алып келип берет. Анан кийин биз бул жакта вирусологиялык исследование жүргүзүп беребиз. Эми лабораториябызды албагандыгыбыздын себеби көпчүлүгү нааразы болушат, биз сеске барсак албай коет. Эгерде мен лабораториямда, биздин лабораторияда келип тапшырса, жанагы адамды биз билбейбиз, эми защитный кийим менен чыгып алабыз деңизчи, бирок ал адамдан оң чыгып калса, белги чыгып калса, мен ошол жерде лабораториянын баардыгын жабышым керек да. Элестеткиле, эгерде мен лабораторияны, биз лабораторияны өзүбүз жаап алсак, анда анализди ким жүргүзөт? Ошон үчүн туура түшүнүп барыңыздар, үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна кайрылыңыздар, 118 чалыңыздар, ушундай бизден анализ алып кетке деп чакырсаңыздар, мобилдик бригадалар бар, бул боюнча иштеп аткан скорый менен барып алып кетишет. Ал эми мындай абалыңыздар жакшы болуп эле жөн эле мындай кооптонуп жаткан болсоңуздар, барып врачтан консультация алып көрүнүп барган жерлериңизде, же болбосо өзүңүздөр бир контакт болуп калган болсоңуздар дагы, мен ушул адам менен контакт болдум, ал адам уже ооруп калыптыр деп тартынбастан барып кайрылып мазок тапшырсаңыздар болот. Анализ бизде бекер, эч кандай акча алынбайт. Дагы бир жолу айтып кетейин, өкмөт бизди азырынча камсыз кылып жатат. Бүт бардык ПЦР анализдер менен биз анализдерди бекер жүргүзөбүз.